Аймактарды кыдырып келдик. Бир маселе болуп атат. Мына, Улукбек Зулпукарович дагы өткөн жумада ошол маселени көтөрдү. Ушул айылдарда, жанагы кичи айылдарда дагы жолдорду кеңейтүүдө үйлөрдүн короо жайларын жылдыруу боюнча мындай бир масштабтуу компанейшн болуп атат да. Ушуну этият кылыш керек аткаруу бийлиги. Элди мындай жөн жаткан, тынч тирлигин кылып аткан элди мындай козутуп коюп атат. Эми чындап эле баягы олуттуу ор коюп чыгып кеткен, жолго салып алган курулуштарды эл өзү деле түшүнүп, бузуп, иретке келтирүүгө макул. Бирок кээ бир жерлерде мындай аша чабып кеткен жерлер болуп атат. Ушуну этият кылыш керек, элди мындай көп козутпай. Бул бир. Экинчиси, мына, аймактарда баардык жерде айтып атат, ушул телефон көтөргөн блогерлер аябай көбөйүп кетти дейт. Ушу блогерлер укук коргоо органдарына айтса эле, барып базага алып, ошол прокуратура, МВД, УКМК барып эле, ушу бизди жүдөтүп атат, иштетпей атат, текшерүүдөн башыбыз чыкпай атат деген дагы мындай суроолор көп болуп атат да. Ошон үчүн укук коргоо органдары, сиздер дагы ошол текшергенде мындай этият кылсаңыздар. Себеби дегенде ишкерлер көп, керек болсо мамлекеттик органдар дагы мындай бир топ тоскоолдуктарга кабылып атат да. Эми албетте, баягы блогерлер бүт баардыгын анализдеп, туура, так айтса, анда бир жөн. Бирок кээ бирлер жөн эле ички бир таарынычтан же бир көрө албастыктан же өчөшкөндөн эле айтып койсо, ошого мындай барып жабыла текшерүүлөр болуп атыптыр да. Ушул жагын дагы этият кылсаңыздар.